Кыргызстанда күн алыс эмес, күнүгө бир нече жол кырсыктары болот. Албетте анын арты адам өлүмү, ден соолугу эки жака тең материалдык чыгым жоготуп алып келет. Бул көйгөй менен күрөшүүдө айыптарды көтөрсө эле кырсык азаят деген ойдо. Айыппулдардын өлчөмү дээрлик 50-80% көбөйдү. Бирок кырсык азайган жок. Бул шартта дагы бир мыйзам долбоору сунушталууда. Долборго ылайык жол эрежеси бузулган учурду видео сүрөтү болсо каалаган жаран аны жол кайгыл милициясына жөнөтө алат. Жеке жактарга айыппулдун 25% төлөнүп берилет. Ал эми юридикалык жактарга 50% төлөп берүү керектиги белгиленген. Мен өзүм шофурмун, ошон эрежени ким бузса, акысын төлөшү жокса жоопко тартылышы керек ошондо. Ошондой кылыш керек болсо туура эле болот, себеби кача албайт, тана албайт, себеби факт турат. Мен кошулам андай. Жол эрежесин бузгандарды аныктоого көмөктөшкөндөргө стимул же түрткү берүүчү мүнөздө коюлган долбоорго болгон түшүнүк кызуу талкууларды жаратууда. Эми азыркы заманга туура эле деп ойлойм, себеби нарушение кылгандар көп да, аябай көп. Анан алардын баардыгын КАИлер жетишпейт чындыгында. Анан тартып жөнөтүп койгон туура эле. Нарушение болбош керек эч качан. Эгер туура тартып жөнөтсөң туура болот. КАИлер жетишпегенден кийин телефонго тартып жөнөткөн жакшы да ал. Туура эле ал. Ошол эле учурда долбоордун артында бирин бирин аңдыган туура эмес ракурста тартып балким өч алуу максатын көздөгөндө да болбой койбойт. Адамдык мамилеге доо кетип анын кедергиси келип эле жөнөкөй бир жараңа тийип калышы ыктымалдыгы бар дегендер да жок эмес. Мамлекетке ошентип булар итке да сала жакында болот. Эгер үстөм менен кетсе мал эмес итке дагы. Эми элди кыйнап туруп эле кайра элге мынандай деп даңаза кылыштын общо кажаты жок да менимче. Коопсуз шаар, айыппулдардын көбөйтүлүшү, эми бул сунушталган мыйзамдын жалпы кызыкчылыгы жол эрежесин сактоого көңүл буруу, кырсыктарды азайтууга болгон далалат катары сыпатталат. Гүлжина Мөндөө, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.